Компаниясына акча коюп отурушка ээ болуңуз. Видео астындагы ссылка менен өтүп, регистрация баскычын басасыз. Андан соң телефон менен регистрация болууну тандайсыз, анткени бул эң оңой жолу. Баарын толтургандан кийин телефонуңузга логин менен пароль смс болуп түшөт. «Войти» кнопкасына басып кирип, логин, пароль жазып кирсеңиз, акча толтуруу жолдору чыгат. Эгер сиз Кыргызстанда болсоңуз, Анвар аркылуу Элсон, Мобильник, Киви менен толтурсаңыз болот. Анын номерлери сайтта турат. Да, тиги Чыңгыз чалдыбы сага? Чалган жок. Эмне, дагы деле чалган жок? Ооба, атайлап чалбай атат, мени чалсын деп атат окшойт а. Айзада. Ооба. Чыңгыз сторисине бир кыз менен сүрөткө түшүп киргизип коюптур, карасаң. Эй, бул девушкасы эмес, эй. Ал мени сен билбейсиңби, атайлап эле кызганып, анан мен кайра чалсын деп атат да. Мен чалбайм эми буга. Ошондой деп ойлойсуң да. Бул эркектерди билбейсиңби. Айзада, Чыңгыз өткөндө точно эле үйлөнгөн окшойт. Роддомдон сүрөт киргизип атат, мына баласынын сүрөтүн. Эй, мен могу баланы тааныйм да, бул эжесинин баласы. Бул мен кызганычтын деп эле ушундай нерсени жасап атат да. Көрөсүң, жакында мага чалат, 2 күн ичинде. Айзада. Ой, атайлап атат. Чалат, чалат. Это бабочки эффект. Каждому А, муну билем мен, типа бутун изин калтырып туруп, анан үстүнө суу чачып коюп, анан типа сийди болуп калды да, э. Ха-ха да, бул интернетте. Эй, менин машинам каякта эле? Эй, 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 сийбе, эй, токто, менин машинам, токто.